Интернет желесиндеги сайттардан алынган акыркы маалыматтар менен сайтка саякат көрсөтүүсү назарыңыздарда. Бүгүн мен аны Нурдөөлө Таштанбекулу айтып берем, саламатсыздарбы? Көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу да түзгөрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube-да, Facebook-да жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар. 26 жаштагы Айгерим Кызганчак аялдын буйрутмасы менен өлтүрүлгөн. 26 жаштагы Айгерим Токбаеванын өлүмүнө шектүү жарандар кармалды. Бул тууралуу бүгүн 15 октябрда Чүй областык ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы билдирди. 26 сентябрда белгисиз адамдар төмөнкү Аларча айылындагы үйлөрдүн бирине кирип, бычак менен 62 жаштагы жана анын кызы Айгеримге кол салышкан. Айгерим алган жаракатынан улам каза болуп калган. Ал эми кылмышкерлер изин жашырып кетишкен. Аталган факты кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине жазык кодексинин 130-чу беренесинин адам өлтүрүү негизинде катталган. Бул окуя резонанс жаратып, кылмыштын бетин ачуу үчүн Ички иштер министрлиги, Чүй областык ички иштер башкармалыгы, Аламүдүн райондук ички иштер башкармалыгы тажрыйбалуу кызматкерлеринен ыкчам тергөө тобу түзүлгөн. Күч органдарындагы өздүк булактар билдиргендей, кечээ 14 октябрда ыкчам кызматкерлер кылмышка шектүү 3 адамды кармашты. Алар 31 жаштагы, 28 жаштагы, 31 жаштагы жарандар. Алдын ала маалыматтарга караганда шектүү 31 жаштагы аял кызганыштан улам айдоочусуна жана досуна Айгеримди өлтүрүүгө буйрутма берген. Кармалгандар убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Тергөө уланууда. Садыр Жапаров, Райымбек Матраимов Кыргызстандан чыгып кеткен. Райымбек Матраимов Кыргызстандан чыгып кеткен. Бул тууралуу премьер-министр Садыр Жапаров маалымат жыйынында билдирди. Ал Райымбек Матраимов Кыргызстандан чыгып кеткен деген маалымат алганын, бирок расмий анын кайда экендиги тууралуу маалымат жоктугун айтты. Райымбек Матраимов өлкөдөн чыгып кетишти деп жатышат, мага ушундай маалымат келген. Расмий чыгып кетти деген маалымат жок, бирок чыкканы тууралуу мындай маалымат келген мага. Бул маселени эми расмий кызматтар көзөмөлдөшү керек, деди Жапаров. Орусия Кыргызстанга каржылык жардам көрсөтүүнү убактылуу токтотту. Россия Федерациясы Кыргызстанда саясий кырдаал турукташып, мамлекеттик бийлик органдарынын иши калыбына келтирилгенге чейин каржылык колдоо көрсөтүүнү токтото турууну чечти. Бул тууралуу РБК Россиянын финансы министрлигиндеги булакка шилтеме берүү менен билдирди. РБК булагы билдиргендей, чечим Кыргызстандагы учурдагы кырдаалды эске алуу менен кабыл алынды. Эске салсак, 2019 жылы Россия Кыргызстанга 30 миллион доллар берген. Бул акыркы жардам топтомдорунун бири болгон. Өзбекстандын премьер-министри Садыр Жапаровду кызматка дайындалышы менен куттуктады. Өзбекстандын премьер-министри Абдулла Арипов Садыр Жапаровду Кыргызстандын премьер-министр кызматына дайындалышына байланыштуу куттуктады, деп жазат UzNews. Куттуктоо катында эки тараптуу өз ара пайдалуу кызматташтыктын бардык тармактарда кеңейишине, ошондой эле эки өлкөнүн жана элдердин бакубатчылыгы үчүн стратегиялык өнөктөштүктүн мындан аркы чыңалышына ишеним билдирген. Эске салсак, 14 октябрда Кыргызстандын Жогорку Кеңеши премьер-министрден кызмат ордуна Садыр Жапаровду шайлап, ошондой эле өкмөттүн курамын жана программасын бекиткен. Ички паспортка улутуу графасы киргизилет. Өкмөттүн тапшырмасы менен мамлекеттик каттоо кызматы ички паспортка улутуу графасын кайра киргизүү маселесин карап жатат. Өзгөртүү 2017 жылкы үлгүдөгү ID карттарга киргизилип, бюджет үчүн кошумча чыгымдарды алып келбейт. Каттоо кызматы бул ишти аткарууга даяр, ага жаңы жабдуу жана бланктарды сатып алуу талап кылынбайт. Болжол менен улутуу графасын киргизип, тышкы иштер министрлиги аркылуу аны башка өлкөлөр менен мыйзамдаштырууга 90 күн жетиштүү болот. Бүгүнкү күндө калкты документтештирүүнү көзөмөлдөгөн нормативдик укуктук актыларды тууралоо иштери башталды. Мекемеден билдиришкендей, ID картка улутуу графасы жарандын каалоосу менен жазылат. Кыргызстанда 2017 жылдын 1 майынан тартып бериле баштаган жаңы паспортка жарандын улутуу тууралуу маалымат документтин баарына көрүнүп туруучу сырт жагына эмес, ичине тиркелүүчү чипке жазылып баштаган. Ал паспорттун сыртына аты жөнү, туулган жылы жана күнү, паспорттун жарактуу мөөнөтү деген сыяктуу жалпы маалыматтар гана чыгарылып, калганы ички чипке камтылган. Кыргызстандан Казакстанга чыгарылып бараткан 10 миллион сомдук алтын кармалды. 14 октябрда Чалдыбар көзөмөл өткөрүү пунктунун чек арачылары Казакстанга 10 миллион сомдук алтын зер буюмдарды алып өтүүгө аракет кылган адамды кармашты. Бул тууралуу чек ара кызматынын басма сөз кызматы билдирди. Алардын айтымы боюнча текшерүү пунктуна Казакстанды көздөй бара жаткан Mercedes-Benz Sprinter унаасы токтогон.
Унааны текшерүү учурунда чекарачылар унаанын айдоочусунун салонунан 3 килограмм 648 грамм алтын буюмдар салынган баштык табылган. Айдоочуда зер буюмдарга тиешелүү документтер болгон эмес. Алдын ала эсептөөлөр боюнча кармалган товардын жалпы суммасы 10 миллион 214 400 сомду түзгөн. Документтер толтурулган соң андан аркы териштирүү иштерин жүргүзүү үчүн айдоочу тиешелүү органдардын өкүлдөрүнө өткөрүлүп берилген. Алмазбек Атамбаевди сот күнөөлүү деп чечим чыгаргандан кийин камакка алса туура болмок. Мындай пикирин премьер-министр болуп жаңы дайындалган Садыр Жапаров мамлекеттик резиденциядагы маалымат жыйынында билдирди. Атамбаевди азыр үй камагына чыгарып, сотко катыштырып, сот күнөөлүү деп чечим чыгаргандан кийин камакка алса туура болот деп ойлойм. Ал эми жанагы унааны Садыр Жапаровдун адамдары атты, криминалдар атты, аны криминалдар колдоп жүрөт деген туура эмес. Өздөрү сценарий жасап, бизди элге жаман аттуу кылып көрсөтүү үчүн жасалган иш-чара болчу. Ал далилдердин бардыгы биздин колубузда бар. Ак ийлет, бирок сынбайт дейт. Мындай жаман нерселер 21-чи кылымда интернеттин заманында бат эле билинип калат, деди Жапаров. Ал эми 7-чи каналдын кабарчысы тарабынан даярдалган Аида Касымалиева популисттик кылуу деп аталышындагы материал Facebook баракчабызга жүктөлүп талкууга алынды. Алдыда аталган материалды көрүп, ага карата жазылган пикирлер менен тааныша аласыздар. Жогоруда сиз токтоп кеттиңиз, депутаттар качып кетти. Эске салсак, 10 октябрда Аларча резиденциясында Жогорку Кеңештин депутаттары чогулуп, Садыр Жапаровду премьер-министрликке бекитишкен. Айрым депутаттар жыйынга атайын барбай коюшканы, кийинчерээк алардын кворум болгон жок, демек Жапаровдун дайындалуусу мыйзамсыз деп кыйкырып чыкканы билинди. Аида Касымалиева алгач Садыр Жапаровду колдоп, достук отелинде өткөн жыйында добуш бергенин билдирген. Бирок кийин позициясы өзгөрүп, Жапаровду колдобой турганын жана ал мыйзамдуу премьер-министр эместигин айтып баштады. Вице-спикердин эмнеден улам мындай кадамга барып жатканы көбүнө түшүнүксүз болуп аткан. Көрсө, Аларча резиденциясында өткөн жыйында спикер мен болом деген чоң дымагы болгон экен. Билген да моюндарды отставкага берип, анан мен болуп калам деп. Кырдаал башкача болуп, Ирлан Баширов болуп калды эми. Анан бул ошол оюнга жирээ калганда буга мансап дүйнөнөн элек кетип калды да. Кетип калды. Өзүн спикер ал эми Алмаз Батырбековду премьер-министр деп жарыялаган Касымалиева бирде Крым чөйрөнүн өкүлдөрүнөн коркутуу алганын белгилесе, бирде Урмат Самаев тарабынан коркутууга кабылганын билдирген. Бирок Самаев жооп кайтарып, Касымалиеванын бул аракетин түшүнүксүз деп баалады. Ал арада бир нече депутаттар жана эл өкүлү Жылдыз Мусабекованы да кылмыштуу топторго тиешеси бар экенин, алда коркутуп жатканын айтууга үлгүргөн. Бирок Мусабекова Касымалиеванын бул кадамын коркутту деп өз кызыкчылыгынын аракети катары баалады. Анда мен билесем, мен Айда Касымалиева коркутуп атат азыр тыңдыгындачы. Мен окуп кетип, үй-бүлөмдүн баарын мындай 30 жылдан бери бала чакамдын баарын бетине кара коюп деп атат өзүчө. Менин анын бир кызы болсо, менин төрт кыз бир уулум бар айланайында. Мен анан биздин жакшынакай үй-бүлөнүн бетине мени деген окуп кетип калды, бир криминал болуп калды. Аида Касымалиеванын бул кадамын кресло үчүн араң турган абалды туруксуздаштырып жатат дегендер болууда. Парламенттик шайлоо учурунда Өзгөн шаарындагы номер 53 мектептин директору Рахат Камбардиновага да сиздин мугалимдер башка партияга үгүт жүргүзүп жатыптыр, сиз аларга жооп бересиз деп административдик кысым көргөзгөн. Анын бул кадамын коомчулук унута элек. Эме жазып калды ватсаптанчы, эжеке кандайсың? Мен анын жазган эмелдерин баардыгын подробный күйөөмдүн телефонуна жөнөтүп калып, анан сактап калдык. Кийин тез эле баягы сүйлөшкөн сөздөрүн баарын удалить этип салды да. Ошол сөздөрүндө ошондой айтып атат да, сиз дейт, сиздин мугалимдериңиз мекенимге иштеп атыптыр, паспортторун чогултуп атыптыр деген сөздөрдү айтты да. Анан кийин мен эми салам Айда деп баштасам эле, Айда Камчыбековна деп менин сөзүмдү оңдоп атат да. Бул дегени мен Айда Камчыбековна деп айтыңыз дегендей немени койду да. Мектеп директорун Касымалиева 5 жыл бою калкалаганын, Жогорку Кеңештин грамотасын алып бергенин айтып, ар тараптан коркутууга алып, арыз жазып жумуштан кетиңиз деп опузалаган. Ал эми 5 жылдан кийин келип алып, анан кийин мени калкалагыдай, анан айттым, мен калкалагыдай же аким же губернатор эмесмин дедим. Эгерде менин ордум сага ошондой эле аябай керек болуп аткан болсо, шайлоонун алдында ушул местамды сага берейин дедим. Кызматтык кресло үчүн өзүн гана ойлогон Касымалиеванын жосунсуз жоруктарын айткандар ар тараптан чыгууда. Мурдагы социалдык өнүктүрүү министринин орун басары Лунара Мамытованы дагы мыйзамсыз жумуштан алууга Касымалиеванын тиешеси бар экенин ал Facebook баракчасына жазып чыкты.
Кудай тараза, канча жалгандар менен мени, бир класста окуган классташын жаманатты кылуу аракетин кылып, айыда кел сүйлөшөлү, мен документтер менен сурооңо жооп берейин, куру доомат кылбасаң деген өтүнүчүмө кол жаңсап, текеберлик менен кетип калган. Демек башкы максат чындыкты билүү эмес, өзүн пиарлоо болгон. Башкы прокуратура эч нерсе таба алган жок, бирок жаманатты болуп кала бердим. Бул вице кубулуп турат. Дагы көрөсүңөр оюндарын. Касмалиеванын соңку күндөрдөгү мындай аракеттери коомчулукта оң бааға татыбай турат. Социалдык тармактарда вице-спикерди тепкиге алгандар көп. Аны кызматка жанталашып, бийликке жагынуу аракетин көрүп жатат деп сыпатташууда. Ансыз да эл эми тынчып келе жатканда чагымчыл билдирүүлөр үчүн дүрбөлөң чыгып кетсе, Касмалиева сыяктуулар герт башы менен жооп берерин эскертип жатышат. Элге бурмаланган жалган атайын провокация жыттанган маалымат таркатып жатышат. Садыр Жапаровду бекетүүдө мыйзамдын бир да тамгасы бузулган жок. Жогорку кеңештин кезексиз жыйынында кворумду камсыз кылуу, документтердин мыйзамдуу болушунун үстүндө мыйзам чыгаруу бутагынын бүтүндөй аппарат иштеген. Мисалы, Канат Исаев жогорку кеңештин жыйынында кворум бар жоктугун өзү катышпаган соң кайдан билет? Өлкөдө авал курчуп, баарын мыйзам талаасына кайтарууга аракет кылып жүргөн маалыбызда Канат Исаев өзү каякта жүрдү эле? Депутаттык милдетин аткарып кетеринде жок дегенде элге бир жакшы иш кылып кеткендин ордуна минтип тескери аракет жасаганга өттү. Стабилдүүлүк араң орноп келе жатат. А эгерде аны буза турган болушса, Канат Исаев жеке керт башы менен жооп берет. Айыда Касымалиева үчүн да элдин тынчтыгы керек эмес. Болбосо эмне үчүн парламент жыйынында келип туруп, катышпай качып кетти? Мына буга чейин ал биринчи спикер экендигин жарыялаган. Андай кызмат жогорку кеңештин регламентинде жок. Бүгүн болсо спикерди кызмат мага өттү деп жар салды. Деги бул аялдын акыл эси ордундабы деген пикирин билдирген. 6-чы чакырылыштын депутаттары анын ичинде Касмалиеванын ишмердүүлүгүндө бир канча ирет мыйзам бузуу менен иш алып барганы белгилүү. Азчылык депутаттар аны айтып чыкканы менен эч кандай натыйжа болчу эмес. Ал эми учурда коомчулук өлкөдө стабилдүүлүк араң турукташып жатканда эл ишенип шайлаган депутаттар калкка кам көргөндүн ордуна чагымчыл маалымат таратып, элден жетпей калган креслосун өйдө койбой турса дешет. Айжигит Матраимов, Калыс Бактыбеков, 7-чи канал, Бишкек. Аял башыңар менен антип коркутуп үркүтүп мугалим эжени акысы да жок эле. Сүйлөгөн сөзүнө жооп бериң. Куру кыйкырыктын кулу болуп мамлекеттин түбүнө жетпесеңер болду. Сабырдуу болгула, ынтымакка келгиле. Ушу Касмалиевадан тажадык, түлкү, жок кылгыла элдин талабы. Интернет желесиндеги сайттардан алынган маалыматтар мына ушулар болду. Урматтуу телекөрүүчүлөр, 7-чи каналдын YouTube-дагы, Facebook-дагы жана Instagram-дагы баракчаларында катталууну унутпаңыздар. Эскерте кетсем, көрсөтүүбүздөгү кеткен маалыматтар 7-чи каналдын көз карашын билдирбейт. Кайрадан интернет желесиндеги жаңы маалыматтар менен бөлүшкөнчө аман болуңуздар.